Саламаттық сақтау мекемелерінің материалдық-техникалық базасын чымдау әрекеті улануда. Бұға чейін органаларда жоқ болған заманбап диагностикалау жабдықтары алынып жатат. Андан сыртқары өзінің мөнетін ече ақ өтіп қойған техникаларды алмаштыру әрекеті көрілуді. Анкені дартты өз уағында анықтау өмірлерді сақтайды. Ушыл жұмада болған Борбор Азиядағы саламаттық сақтау тармағына инвестиция тарту мақсатында ұйыстырылған еларалық форумда да саламат сақтау министрі Алмқадыр Бешіналиев менен бүткіл дүниелік саламат сақтау ұйымының Европа аймақтық кеңсесінің басшысы жолығып, бұл жатта қызматташу туралы сөйлескен. 52% бізде адамдар жүрек ауруына сердечный сосудный қаза болушат. Ошолордун баардыгын біз профилактика кылыш үчүн региондорго уагында баягы обследование кылыш үчүн аппаратуралар жетпейт. ЭКГ, эхография, башкалардын бар. Ошолордун баардыгын болсо бизге жардам берип кыла турган болду. Эң чоң проблема мисалга сак азыркы кезде цифровизация. Цифровизацияга дагы ВОЗ ошол боюнча дагы обсуждать этип, ошол боюнча да бизге жардам берет. Флюорография аппараты кургагучук, рак жана өпкө системасындагы патологиялык процесстерге шектелген учурда жүргүзүлөт. Мына ушул жабдык менен органалар камсыз болууда. Кыргыз фармация ишканасы бир комплекте 10 миллион делген рентген флюорографиялык аппараттарды заводтон түз келишим түзүп, дээрлик 3,5 миллион сомго арзан сатып алышкан. Азыркы учурда 21 цифровой флюорограф сатып алып орнотуп, жана дагы 10 заводтон заказ кылдык. Товардын ар бири 10 миллион сомдон пландалган. Бирок биз даярдоочу заводтон 6 миллион 455 миң сомдон алып сатып алдык. Бюджеттик каражаттар боюнча жакшы үнөмдүүлүк көрсөтүлдү. COVID-19 пандемиясына чейин мамлекеттик органдарда бир дагы томограф аппараттары болгон эмес. Жарандар жеке клиникаларга түшүүгө аргасыз болуп келишкен. Мындан улам жогорку технологиялуу медициналык жабдыктарды мамлекет сатып алып, бейтаптарга сапаттуу медициналык жардам көрсөтүүнү улантууда. Компьютердик томография облустук жана райондук органдарга коюлуп, баасы да бир топ арзан. Республикалык маанидеги саламат сактоо уюмуна МРТ, ангиограф аппараттары коюлду. Бейтаптарга сапаттуу медициналык жардам көрсөтүүгө шарт түзүлдү. Сөөк дарттарын изилдөөгө багытталган техника улуттук онкология жана гематология бөлүмүнүн жаңы ачылган ядролук медицина бөлүмүнө коюлуп, ушул жумада иштей баштады. Заманбап жабдуу бир фотондуу эмиссиялык компьютердик томограф деп аталат. Жабдуулар рак ооруларын аныктоо үчүн гана эмес, кардиологиялык, неврологиялык, эндокринологиялык жана башка дартка чалдыккан бейтаптар үчүн да колдонулат. Бул аппарат мындай так точный диагностиканы коёт. Шиштин кайсы жака тарап кеткенин точно коет, башка аппараттарга караганда анан кийин дарылап атканда канчалык эффект лечения химия терапевт көрүп атабызбы же биз нургактоо менен бейтаптарды өткөрүп атабызбы биз ушул аппарат менен контролдоп турабыз. Бул абдан методикасы татаал, анткени биякта физиктер да иштейт, дозиметристтер да, врачтар да чогулушуп иштейт. Саламаттык сактоо министрлигинин автопаркы жаңылануда. Былтыр 107 тез жардам жана санитардык транспорт каражаттары жеткирилсе, быйыл президенттин фондунан 7 тез жардам унаасы берилди. Жалпысынан акыркы 3 жылда саламаттык сактоо тутумуна 375 тез жардам жана санитардык машиналар берилген. Жакында дагы транспорт алынат. Евразия турукташтыруу жана өнүктүрүү фонду менен жетишилген макулдашууларга ылайык жыл аягына чейин 3 миллион АКШ долларына медициналык тез жардам унааларды жеткирүү менен муктаждыкты жабуу пландаштырылууда. Кыргызстандын толугу жетүүгө кыйын аймактарында калкка сапаттуу жана жеткиликтүү медициналык жардамды мобилдүү мультидиагностикалык комплекс көрсөтүп тейлеп келет. Учурда көчмө клиника Нарын облусунда. Комплексте дарыгерлердин кабинеттери, лаборатория, операциялык бөлүм, көчмө скрининг жана башкаруу борборлору бар. Анда компьютердик томограф, маммограф, рентген аппараты жана гастроскоп аппараттары дагы камтылган. Акысыз калк саламаттыгына кам көргөндөргө кайрылгандар арбын. Бир күндө 50 ашык бейтап тийиштүү текшерүүдөн өтүдү. Күнүнө бирден айылдын 50 көрүнүүгө кезек түзүлгөн. Аябай жакшы мүмкүнчүлүк болду. Тепселеп Нарын бармакбыз, Бишкек бармакбыз. Ага караганда бул жер жакшы болгон. Канчалаган акча кетет эле. Далай акча кетмек бекер берип атат, сүйүнүп атат элдин баары. Шадыра шаттан келишти бүгүн айыл. Көрүнгөнү келген аябай жакшы экен. Мамилелер да аябай жакшы экен. Бекер дарыларды берет экен. Нарынга барганда кечке күтөсүң, очередь күтөсүң. Биякта очередь деле күтүп зарыкпайт экенсиң. Жакшы экен, бат-баттан көрөт экен. Белгилей кетсек, 8 фурадан турган көчмө клиника ишин баштагандан бери алыскы аймактардын тургундарына 200 миңден ашык операциялар жасалган. Рахат Жаныбекова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24, Жума жыйынтыгы.